Чөп чаап, анан баягы кечки маал үйгө түшүп келатканда, Нарынкан деген эжем бар да, 68-жылы туулган. Анан экөөбүз келатабыз, баягы бошоп калган канистр, анан ичинде жарма барган да. Анан анча мынча пакеттерди көтөрүп алып келатабыз да. Келатканда анан мен эжемди айтчумун да: «Эже, сиз ылдыйраак барып түшө бериңиз, ылдыйраак түшө бериңиз». Бир 30 метрдей нарак барып, анан кыйкырчу да: «Сахнада Жумамүдү Шералиев!» дечү да ылдыйтанчы эжем. Сизди. Ооба, мен болсо колум минтчимин сразу элечи. Тандырададай, мен Жумамүдүн болом дечимин. Анан быйыл ошо концерт берип атканда бир киши келип, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Эгемберди Талипов деген агайыбыз келген Оштон концертке. Ошол келип ошентип айтса болобу: «Мен сени Жумабүдүнгө окшоштурам», — десе, таң калып калам да. Мындай ошол кишинин оозунан, тилинен чыкты да ошол сөзчү. Анан Бирок тийди ошол нерсе, ошол көз ирмем келди. Ошол мезгилдеги сөзүм, ошол баягы сен айткандай, бири бирине мындай дал келди да. Анан сүйүнүп койдум: «И ошол Жумабүдүн Шералиевдей болсок канакей», — депчи. Анан жана жаштын тилегин берет деген чын окшойт. Анан мындай ак машинам болсо, мындай айдасам деп эле ушинтип берчүмүн. Анан азыркы айдаган машинам ак машина да негизичи. Анан ошондо тилеп койбопмун, жакшы аял туш келип, апамды сыйлаган деп ошондо тилеп койбопмун, жиндимин да деп калам кээде. Анан кандай марканы тилечиңиз эле? Марканы каяктан билели, машина эле болчу бизде. Машина болсо болду, э? Машина болду. Деген жок эле. Бизде мына руль эле болду.